Подписаться кнопкасын басып жана ошондой эле жанындагы коңгуроону басып, элге кызмат кылууга салымыңызды кошуңуз. Ассаламу алейкум, Универсал Кейжин каттоочулар жана көрөрмандар! Бүгүн биз өзгө мал базарынын аттарын алып сатып басмекчибиз. Жаштык кааласаңыздар, видеонун башында кечирим сурайм. Лайк, подписка басыңыздар, комментарий жазыңыздар. Өзгөндү башка күнгө жылдырат экен деп сөздөр чыгып атат. Ошону биз точно биле элекпиз, ошону сүрүштүрүп, канчанчы күнгө жылышын айтып беребиз. Ошон үчүн биз менен болуңуздар. Бүгүнкү число 2020-жыл 2-март. Ошондо биз менен болуңуздар, лайк, подписканы колдоп туруңуздар. Могул жаса үч асыяпты, 130 000 сом дейт. Базар сурай элек экен, ала куйругу бардыгы бар деп атат. Мынанда 100 000 сом дейт. Баарын деле базар сурай элек экен, көбү эле жаңы эле келдик деп атат. Бунан кулакка чабылган, бирок така кулакка эле чабылган дейт, торпок кулакка чабыла элек экен. Узун ат экен, көрүп атасыңар. Кача? Могул деле төрт асыят экен, баасы 120 000 сом, 90 000 сомго баа болуптур, бербей атабыз деди. Улак үйрүнө гарантия берем деди. Бул деле бою кыскараак, бирок узун аттардан экен, жоон. Астынан көрсөйүн азыр, бирок башы ичкерээк экен. Жанындагы теңеп көргүлө. Могул жазгы үч асыят экен, баасы 100 000 сом, 85 000 сом баа болуптур, бербей атабыз деди. Буну деле улагын чабылып эле жүрөт, бирок үйүрүнө жаңы эле коюлуп атат деди, бир жыл, 2 жылдан бери эле коюла баштады деп атат. Азыр нарактан көрсөтөйүн. Жаш аттардан экен, үйүргө көп коюлса керек булар. Бул деле 120 000 сом экен, жашы үч асый, базар сурай элек экен. Азыр көбүн эле сураштырсаң, базар сурай элек деди, жаңы эле келатабыз деп атышат. Улак үйрү бардыгы бар. Айланып да көрсөтөйүн. Жүзгө жазга төрт асыйды, 150 000 сом дейт, 110 000 сом баа болуптур, бербей атабыз деп атат. Мына эле улак үйрү бардыгы бар деп атат, гарантия 100% деди. Мындай айланып көрсөтөйүн мындай эле. Могул жаңасы эси 100 000 сом деп мына байлап коюптур, 86 000 сом баа болуптур, бербей атабыз деп атат. Улагы барбы? Улагы бар да. Улагы жакшы. Брат. Кличкасы Черный Бумер деп атат эси. Азыр номерин жазып коем, номерди керек болсо чаласыздар, жаккан болсо. Базардагы эң чоң аттардан бири экен, баасы 200 000 сом, базар 110 000 сом баа болуптур, бербей атабыз деп атат. Жашы жети асы экен, улакка чабылган эмес, жалаң эле үйүргө коюлган деди. Мына жанындагы биздин жөнөкөй эле аттар, породасы точно билинбейт экен, аралашкан деп атат. Кулундары жакшы болот, кулун жакшы берет деди. Муну элдер айтып атат. Кулакка чапканыбыздан үйгө койгон алат деди. Атты канча деп атасыз? 75. Жашычы? 5 асы. Улак, үйүр. Алдыңызбы? Улакка чабылып көргөнгөнбү? Чабып көрбөдүңүз. Базар канча сурады дедиңиз? Базар 65 сурады. 65 000 сом сураптыр. Азыр номерин сурайын, номери экранына жаза кетем. Өзүнө тарт, өзүнө, өзүнө, өзүнө. Үстүмдөгү адамдар. Көк ат канчаба? Бара бер, ошол жака барат. 67 кеми бар. Кайсы? Укам, ушуга чейин ишке жүрсө керек эди. Жашчы? Кайсы жаш учасы? Жаш 3 асы. Канча калдың ошо? Базарга канча берди, ака, буну? Кайсы? Ушуга, ак көккө. Булага жоргосу бар. 55 000 дейт. Улага чабылган эмес, жоргосу бар деп атат. Экөө тең ээси бир экен. Аты жаш 4 асы экен, 100 000 сомду ээси минип турат, азыр көрүп атканыңардай эле. 70 000 сом баа болуптур, бербей атабыз деп атат. Улак, үйрү бардыгы бар экен. Мына өзүнүн сонун халат цвети бар экен, бар жерде таанымал болуп. Эмнерден бирөө карап ток кетти эле го. Баягы айтканымдай, өзгөн жылатын, өзгөн базар күн жылат экен деп аттым эле го. Ошол базар көбү билбейт экен, суруштурсам ушун, бирок имиш миш чыгып кетиптир. Дагы суруштуруп сурап көрөм. Өзгөн местанын налогун алгандардан. Биз менен болуңуздар. Качан жүгүнгө жылышын айтып берем. Могул жерде такалар, майчудалар, аттын жабыктарын суруштуруп берем, канча болуп атат экен. Ушулар биз менен болуңуздар. Аттын төрт комплект канча сом болот такасын? 250 сом болот, завод мыгы менен. Завод мыгы менен 250 сом болобу? Жуөнбү? 1000 сом, ака. Сом айтып бересиз, кел. Любой 250 сом болобу же размерине караппы? Жок. Тегиз. Чоң кичинеси бирдей, 250. Чоң кичинеси бирдей 250 сом дейт өзүнүн мыгы менен. Канчага такалашын билбейсизби? 600 сомго такалайт, общий. Такасы өзүндө болсун. Такасын өзүндө болсо 600 сомго такалайт экен. Могу кайсыларчы? Турецкий камчы. Эки камчы болду, кайчы. Турецкий кайчы экен, өзү жакшы кайчы. Муну деле мен деле өзүм эле иштетем мындай кайчыны. Койдун жүнү жакшы кыркат. Могу 100 сом экен. Бул койго эң кой жакшы болсо керек. Мына камчыларыңызчы? Камчылар 150 сомдон баштап 800 сомго чейин. Мыналар резинкадан 150 сомдонбу? Алар 200 сом. 200 сом? Мыналар 150 сом. Мыналар 300 сом өрмөлөр. Мына 150 сом, 200-300 сом экен. Эң кымбаты кайсы? Эң кымбаты мыналар, мына 800 сом. Мыналар 800 сом экен. Трос камчы дейт. Зымиян жүрөт ортосунда. Озуруктарчы? Озуруктар 350 сом. 350 сом. Мына простой. 100 сом алар. 100 сом. 100 сом экен. Мына токумдарыңыз канча? Токумдар 700 сомдон. Мына баары токумдар тандаган 700 сомдонбу? Тегиз 700 сом. Кара көктөрү 300 сомдон. Каралар, кара менен көк 300 сом деген, булар простой эле. Могуларын тандаган 700 сомдон берем деп атат. Аларчы? Жүгөнбү? Жүгөндөр. Жүгөндөр 300 сомдон башталат. 700 сом, 800 сом, 1000 сом. Мыналар 300 сомдон мына. Ал докторлор 250 сомдон. Ноктолор 250 сом. Эң кымбаты кайсы, ака? Жүгөндүнбү? Hı. Эң кымбат 8000 сом, бул комплекти. Таза кайышта. Таза кайсынын эң кымбаты 8000 сом экен. Ал базарга келдим эле. Азыр басмайылдын баасын сурайм. Басмайылдар канчадан, ака? Укпады, азыр жакыныраак барайын. Баш жакта басмайылдар бар экен, баалары канчадан? Басмайыл 200 сом, 250 сом, 350 сом и 800 сом. 800 сом. Наркы чекеде кайышстанбы? Берки чекедеги кайыш, аркы чекедеги 250. Кандай кайышка окшогон материал окшойт анда. Мен аттын жабыктарын жакшы түшүнбөйм, ошо адашып атам, ошого кечирим сурайм. Мына эгарлар бар экен. Эгарлар канчадан экен мына биринчи катардагылар? 3,5 миң. 3,5 миң. Катарлар кымбаттап кете береби? 3,5 миң, 4000. 3,5 миң, 4000 дейт. Ээсинин номерин сурап коем, керек чаласыздар. Өзүнө келип байланышып, арзандатып берет жакшы эле. Гарантия беребиз, паспортный, овощный. Гарантияны берем деп атат. О, машинада кете турган жабыктар канчадан? Машина кеткен жабыктар 800. Кийиз. Кийиз 800 сом, комплект канча сом болот? Комплект 2,5. Комплект 2,5 миң болот экен. Спортко коюлган акчалар.